Машалла, машалла. Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, кандайсыздар? Жылкы сүйүүчүлөр, негизи ар бир кыргыз жылкы сүйгөнүн жакшы көрсө керек. Негизи биздин Орто Азиялыктар атты жакшы көрөт. Мынандай кооз атты көргүңүздөр келеби? Мынау кунан, туугандар, кунан. Мынау кунан сатыкка чыкты. Алсаңыздар, дыйкандан алыңыздар. Буюрса, мынау кунанды биз азыр сиздерге Чүй облусу, Сокулук району, Совхоз Фрунзе айылындагы Студенческий кайманаты Конезавод деген айылдан кунан сатыкка чыкты буюрса. Тору кашка, эки аркаңгы шыйрагы бирдей ак мондай. Азыр ээси кармап турат, азыр кунан бир аз токтосун эми, туугандар. Орто эти менен, өтө семиз эмес, өтө арык эмес буюрса, этин көрүп турасыздар. Бою дагы 1.55тен 1.60ты чапчыган. Негизи бою бийик кунан экен. Азыр мен шептен акырын маалымат сурайын. Күн бүркөө, өзү мындай светлый тай экен, кунан экен негизи. Машалла, машалла. Баарыбыз ушинтип жылкыны эркелетип турсак, а? Шеп, бул качан кунан болгон өзү? Мына июндун башында болду го. Июндун башында кеч туулганбы? Чүйдүкү, каяктыкы өзү бул? Чүй. Мындай жал куйруктары суюк го. Суюк, кичине күлүк сымал окшойт, а? Кандай ошо күлүк ранча карлак деп эме кылган. Помесь. Бул помесь экен, туугандар. А так мүчөлөрү мощный, жаткысы келип атат чаңга. Ну, бою канча чыгат бою? Мен тартып көрбөдүм бирок. 1.60 чыгабы? Жок, ошого барса керек, 1.55тен жогору. 1.55тен жогору, 1.60ка чаптырып калса керек, э? Эми келип өлчөйсүздөр, туугандар. Эми мына көрүп атасыздар. Кунанга бою бийик, бут такаларын көрөйлү мына. Мингиби? Эми бир аз минилген. Эми жазында бир аз мингип калган. Көп эмес, э, бирок. Жок. Бир аз эле мингип кылып. Жазында бир аз минилиптир. Э, жаныбар. Буттары таза экен. Ден соолугу кандай? Соолугу жакшы. Ден соолугу жакшы, жеп ичиши сонун дейт эми. Ден соолугу аттайт. Ден соолугу аттайт. Э, мүчөлөрү зор экен, э. Хоп, хоп, хоп. Ой. Мынау кунанды мен үйүмдө ушинтип турсун десеңиздер, баасын сурайын. Шептен секин сүйлөшүңүздөр өзүңүздөр. Машалла. Так, так, так. Мурундарды караңыздар. Кабактары вообще мына. Улакка эме айгыр. Атасы улакка жүргөн бекен, э? Жер улакка түшүп жүргөн. Атасы жер улакка түшүп жүргөн экен. Хоппа. Эми баасын келтириң бизге эми. Мен баасы 160. 160 миң кеми бар, а? Сүйлөшөбүз. 160 миң кеми бар, сүйлөшөбүз дейт. Мына шепке чалыңыздар. Кунанды алыңыздар буюрса. Сиздерге насип кылсын. Токтото албай койдук. Мүчөсүн өзүңүздөр көрүп атасыздар мына. Ден соолугу аттай деди. Жайда бир аз минилиптир. Колго жеңил дейт эми. Өтө көп туруп калган десең, мына эти жука, туугандар. Арык пока что. Жем аз эле жеп турган. Жем аз жеп турганбы? Машалла. Анда эмесе видео жыйынтыктайбыз. Жылкы сүйүүчүлөр, жылкыны баары эле сүйсө керек. Кунанды бир чапчып көрүңүздөр.